Арыстанов, кандай, жакшыбы? Жакшы. Капа. Так, айтыңыз. Эмне Азык түлүк капасында биринчи сортун суу майы, суу өсүмдүк майы. То есть баардык нерсе бар? Баардык нерсе бар, жетиштүү. Булардын баардыгы канча убакыт эме сакталат? Срок хранения? Срок хранения 8 айга. 8 ай. 8 айда жаңылардан уланып келип турушуңар керек. Постоянно закуп болуп турат. Постоянно алмаштырып тургулагын, ошонучу текшерип тургулагын, эски ундарды алып келбегиле. А булар кандай болуп атат? Булар каяктан келген майлар? Унду эмеден көбүнчө матрезервдин эмелерден алабыз и Биз жана матрезервде турганда кичине ошолорду алганга туура болот. Туура. Алар да жаңырып туруш керек да. Ооба, матрезервди алып жаңыртып тургула, туура. Мыналар эмнелер? Компоттор, сок. Соктор, шире. Бересиңер буларды дагы? Довольствода күндө. Срогун. Ну, молодцы. Срокторун карагыла булардычы. Бул кызыл кыяныкы, э? Кызыл кыяныкы. Кызыл кыяны. Өзүбүздүк, а? А мына биздин кыргыздын күрүчү жокпу? Кыргызстанда чыгарылган продуктыларды колдонууга аракет кылалы. Окей, хорошо. Бул ичимдиктерди, башкалар, бүт баардыгы ушуну кылса болот. Макулбу? Жарайт. Кыргызстанда аракет кылгыла да эми, ошондо жакшыраак. Мына ат башынын тушенкасы. Так точно. Ат башынан чыккан тушенка мына. Мясо растительный кашасы, мына бул рисовый экен, бул Эми этти эгерде Россиядан алып келсеңер, анда уят болот да. Этти Россиядан, Кытайдан алып келсеңер, уят болот. Муну Ошон үчүн эт өзүбүздө болуш керек. Кыргызстанда эт көп. Уй эти, булар болсо жанагы кашалары. Жылкы этин алмайсың. Жок, алабыз, уже изменение кирди, кыргыз болгондон кийин бизге азыр уруксат берилди жылкынын этин Вот именно, жылкынын алганга. этин жеш керек. Жылкынын этин. А мыналарчы, мулар каякта? Бизге. Бул да кыргыздардык, а? Бул Бишкектен экен. Мына Кыргыз Республикасында эмеси менен. Бул өзүбүздүкүнөн алган, молодцы. Сладости Кыргызстана. Чай бай бай экен. Бул да Кыргызстандыкы баары. Томатный паста. Бул кайдан чыгат экен? Бул Кыргызстандын чыгарылган мөөнөтү 1-апрель экен. Бишкек. Бишкек экен. Бишкек экен, молодцы. Ошол продуктылардын баардыгын мындай өз убагында эмесинен, срогун өткүзбөстөн, анан бааларын карап туруп, баардык нерсе тамактан башталат. Тамактан башталат. Могу солдаттардын курсагы ток болуш керек, таза тамак жеш керек. Анан ушу тамактан эгерде уурдай баштай турган болсо, бирөө жарым тамактан кыса баштай турган болсо, анда уже чатак болот. Макулбу? Ошон үчүн бүт күчүңөр ошого жумшагыла. Зампотол болгондо сиз хозяинсиздер бул жердечи. Макулбу? Жарайт. Сизге ишенейин, э? Жакшы.